Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калк, калың журт! Мына ушинтип кара көгүм кирди, кеч кирди. Светтер жаркырап, асман көгүш тартып, мына ушундай 11-ноябрдын кечи. Бүгүнкү кеч менен баарыңыздарды куттуктайм. Бүгүнкү кечте, бүгүнкү күнү кечке чейин сиздерге кандай жакшы сүйүнүчтөр болду, эмне деген жакшы жаңылыктар болду? Машина алдыңыздарбы? Эмне деген жакшылык болду? Балалуу болдуңуздарбы? Иши кылып, мен мунун баарын сурап атканымдын себеби, ошонун баары менен куттуктап коеюн кыргыз элимди. Эл болгондон кийин жакшылык болот деп, сүйүнүчтөр болот деп, ошонун баарын куттуктап, бүгүнкү кечте жакшы сөзүмдү айтып отурам. Кыргыз элим аман болсун, кыргыз элим өссүн, өнүксүн, эң алдыңкы өлкөлөрдүн бири болсун, ынтымак болсун кыргызымда, ар дайым элдин маанайы жакшы болсун, капа болушпасын, капачылык тартышпасын, жакшылыктын гана түйшүгүн тартсын кыргызым, кудайым буюрса. Мына ушундай тилектер менен бүгүн 11-ноябрдын кечи болду. Ошентип, бүгүнкү күн дагы эми кайтып келгис күн. Бүгүнкү күн өзүнүн убактысын алды. Бүгүн 11индеги туулган күндөр менен дагы бир ирет куттуктайм, кудайым буюрса. Кандай өткөрдүңүздөр туулган күндү? Мына ушундай баарыңыздарга жакшылык каалайм. Жакшы эс алыңыздар, кудайым түндөн түгөл чыгарсын. Эртең 12-ноябрда дагы ушундай сиздерге салам жолдоп, аткан таңды көргөзгөнгө дагы мен жакшы ниеттерди кылып атам, ошого кудайым жеткирсин. Мына бүгүнкү күндү көргөнүбүзгө кандай жакшы жаңылыктар болсо, ошонун баарын комментарий жазыңыздар. Бүгүнкү күнгө кудайыма ыраазычылык жазыңыздар. Бүгүнкү күндү көргөнүңүз үчүн лайктан да басыңыздар. Саламатта калыңыздар, сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр.